Өзүнүн барлыгына, бийлигине ыйман келтирген бендерине кайрылып мындай дейт: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. О Алланын барлыгына, бийлигине ыйман келтирген бенделер, өзүңөр ишенип, ыйман келтирген Алладан коркуп, дайым чындык, түз сөздү сүйлөгүлө. Эгер Алладан корксоңор, чындыкты сүйлөсөңөр, Аллах күнөөңөрдү кечирет, ишиңерди оңдойт. Ким Аллага жана пайгамбарга баш ийсе, ал эң жогорку жеңишке жеткен болот. Урматтуу мусулман бир тууганым Салмани Фарсиден, Аллах Таала ыраазы болсун, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул хадисти мындай жеткизет: قال خطبنا رسول صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Шабан айынын эң акырында пайгамбар чыгып, өзүнүн сахабаларына кутба кылып кайрылды. فقال, мындай деди: أيها الناس، إنه قد أظلكم شهر عظيم. О инсандар, силерге эң улуу ай кирип келди, бул Рамазан айы. فيه ليلة خير من ألف شهر. Бул силер жашап жаткан, силерге кирип келген айда бир кече бар, ал бир кече 1000 айдан жакшыраак, 83 жыл 4 айга тең келе турган. جعل الله صيامه فريضة. Бул айдын күндүзүнү орозо кармашты Аллах фарз кылды. وقيام ليله تطوعا. Кечесинде ибадат кылууну сүннөт, нафил кылды. من تقرب فيه بخصلة من الخير. Кимде ким Рамазан айында бир жакшылык менен Аллага жакындаса, كان كمن أدى فريضة فيما سواه. Бул Рамазан айында фарз болбогон амалдарды сооп үчүн аткарсаңыз, нафил, кайрымдуулук иштериңиз Рамазан айында фарз катары кабыл кылынат. ومن أدى فيه فريضة كان كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Кимде ким Рамазан айында бир фарз аткарса, башка айларда 70 фарз аткаргандай соопко ээ болот. فهو شهر الصبر. Бул сабырдуулук айы. Жүрүш турушубузда, соодабызда, машина мингенде, жол эрежесинде кана сабырдуулукту көрсөтөлүчү. Орозо кармаган бир туугандарым, орозо кармагандардын саны көп, сабырдуулардын саны аз. والصبر ثوابه الجنة. Сабырдуулуктун сообу бейиш. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Сабырдуулар сообун чексиз алат. Сабырдуулуктун сообун Алладан башка эч ким билбейт. وشهر مواساة. Бул Рамазан айы жардамдашуу айы, бейбечарадан кабар ала турган ай, жетим жесирге кол узата турган ай. وشهر يزاد فيه رزق المؤمن. Бул айда ыймандуулардын рызкысына Аллах береке бере турган ай. من فطر فيه صائما. Кимде ким Рамазан айында бир орозо туткан адамдын оозун ачырса, كان له مغفرة لذنوبه. Ооз ачырган адамдын күнөөлөрүн кечирет экен ооз ачыруу. وعتق رقبة من النيران. Ооз ачырган адамдын мойну дозоктон кутулат. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Орозо туткан адамдын сообунан кыпынча кемибестен буга дагы сооп жазылат. قالوا, сахабалар айтты: يا رسول الله، ليس كلنا نجد يفطر الصائم. Орозо тутканды ооз ачырууга баарыбыздын мүмкүнчүлүгүбүз жок. قال يعطي الله عز وجل هذا الثواب. Аллах Таала бул соопту берет. من فطر صائما على مذقة لبن. Бир жутум сүт менен ооз ачылса, أو تمرة, бир курма менен, أو شربة ماء, же бир жутум суу менен ооз ачылса. ومن أشبع صائما. Ал эми кимде ким орозо туткан адамдын курсагын тойгозсо, سقاه الله من حوضه شربة لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Аллах Таала ооз ачырып, орозо туткан адамдын курсагын тойгозгон адамга кыяматта менин Каусар көлчөмдөн суу берет, бейишке киргенге чейин ал эч качан суусабайт, чаңкабайт дейт. Аллаху акбар! Урматтуу мусулман бир тууган, жарышсаң, атаандашам десең, ушундай маселеде жарышкын. Бирок ооз ачырууду дагы шайлоо үчүн, саясат үчүн, бирөөдүн добушун сатып алыш үчүн, башка бир максат, калыс Алланын ыраазылыгы үчүн. وهو شهر أوله رحمة. Бул Рамазан айынын биринчи 10 күндүгү Алланын рахматы. وأوسطه مغفرة. Ортоңку 10 күндү күнөөлөр кечириле турган. وآخره عتق من النيران. Акыркы 10 күндү дозоктон аман сактала турган. من خفف فيه عن مملوكه. Кимде ким Рамазан айында кызматкериден ишин жеңилдетсе. Рамазан, бир аз жеңил ишкегин. Орозо кармадың, кыйналып каласың деп. Колуңда кызматкерден. Ишини жеңилдетсе, гафараллаху лаху ва атаху минан нар. Иш жеңилдеткен кожоюндун күнөөсүн Алла кечирип, аны дозоктон сактайт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар айтат, Рамазан айында төрт касиеттүү нерсени көп аракет кылууга. Ал кайсылар? Эки касиеттүү нерсе менен Раббыңарды, Алланы ыраазы кыласыңар. Эки касиеттүү нерседен силер кажетсиз боло албайсыңар, силер муктажсыңар дейт. Раббыңарды ыраазы кыла турган эки касиет: ла илаха иллаллах. Не дейт экенбиз? Ла илаха иллаллах, настагфируллах. Сыйынууга, ибадат кылууга татыктуу жалгыз сенсиң, настагфируллах, күнөөбүздү кечиргин. Тарабага келгенде имам айтып атат күнүгө. Ла илаха иллаллах, настагфируллах, ла илаха иллаллах, настагфируллах. Муну көп айткыла. Ал эми силер муктаж болгон нерсе. Ла илаха иллаллах, настагфируллах десек, Алланы ыраазы кылат экенбиз. Биз муктаж болгон нерсе: сенден бейишиңди сурайбыз, бизди дозоктон сакта деген. Бул нерсени көп айтыш керек экен. Бул сөзүмдү айтып, Жаратканга жалбарып, өзүм үчүн, жамаат үчүн кечирим сураймын. Тобонун, истигфардын кабыл боло турган кезинде, жеринде, айында, күнүндөсүңөр. Жаратканга жалбарып, истигфар айтып, тобо кылгыла. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. Аалам жараткан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир тууган, унзила суху Ибрахим аввал лейла мин шахр Рамазан. Ибрахим алейхиссаламга Аллах Тааладан паракчалар Рамазан айынын биринчи күндөрүнөн түшкөн экен. Таврат Рамазандын алтынчы күндө түшкөн экен. Инжил, Иса алейхиссаламга Инжил Рамазан айынын 13-күнү өткөндө түшкөн экен. Забур Рамазандын 18-чи айы өткөндө Забур Давуд алейхиссаламга түшүптүр. Куран, Курани Карим Лейлатул Кадр болгон Рамазан айынын 27-чи кечеси түшүптүр. Рамазан айы ушундай ыйык, береке ай. Ана Аби Умамата радияллаху анху кала култу я Расулаллах мурни биамалин. Аби Умама келип пайгамбарга айтты: «Я Расулаллах, мага бир амал кылууга буйрук бериң», — деди. Эмне сооп иш кылайын? Кала алейка биссаум фа иннаху ла адла лах. Орозо карма, орозонун теңи жок, деди. Э Абу Умама, орозо карма, орозонун теңи жок. Култу я Расулаллах мурни биамалин. Экинчи келип кайра сурадым. Бир амалды мага буйрук бериң. Алейка биссаум фа иннаху ла адла лах. Эй Абу Умама, орозо карма, орозонун теңи жок, деди. Үчүнчү келдим, мурни биамалин я Расулаллах, бир амал кылууга буйрук бер дедим. Алейка биссаум фа иннаху ла адла лах. Орозо кармагын, орозонун теңи жок, деди дейт. Сахабалар айтат: Факана Абу Умама ла юра фи бейти духан бин нахар. Абу Умаманын үйүндө эч күндүз от жагылбайт эле. Оттун түтүнү чыкпайт эле. Файза ру'я духан бин нахар. Эгер күндүзү Аби Умаманын үйдөн түтүн чыгып калса, арифу анна дайфан назала бихим. Анын үйгө конок келгенди билет экен. Конок келбесе, күндүзү эч чай кайнатуу, тамак бышыруу жок экен. Урматтуу мусулман бир тууганым, ушундай ыйык Рамазан айы. Биринчи жумасы коштошуп атат. Келиңиздер, ыйык Рамазан айында орозо кармайлы, сабырдуулук кылалы, бири бирибизге жардам берели. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة.